Маданият министри Мулана Жумалиевич, кичинекей тарыхый көргөзмөбүз бар эле, уруксат берсеңиз. Урматтуу Шадымжевич, бул Алымбек даткага арналган кичинекей тарыхый экспозиция. Бул жерде Алымбек датканын өмүр баяны, бул жерде 1990-жылы Алымбек даткага арналган тарыхый очерк, «Кыргыз руху», 77 санында чыккан очерк. Бул жерде болсо Кокон хандыгынын картасы менен, ылдый жакта болсо баягы Александр Эки, Россиянын императору, өзүнүн Батыш Сибирь генерал губернатору Дюгамельге жазган буйругу: Алымбек жардам сурап кайрылса, аны кабыл албай койбостон, ага колдоо көрсөтүп, аны менен достук мамиле түзгүлө деп жазган экен. Бул жерде болсо дагы тарыхый документтин көчүрмөсү, Алымбек датканын балдарынын реабилитациялоо боюнча буйругу, императордун буйругу, 3D макети жасалган. Эгерде биз жанагы Регистанга окшоп же Бухарага окшоп ушундай нерсени реконструкция кылсак. Ал ордунда эмне бар экен азыр? Тетиги жердеги ордунда эмне салынып тур аяка? Бош турат аяк. Бош турабы? Анда кылайлы, восстановить этпейли ошондо. Жакшы болмок эле. Биз деле жасап койсок болот. Биздин Кыргыз реставрацияда уже Давайте, проектиси бар. Неме кылып келсең, бүт проектилер барбы? Проектси Кыргыз реставрациясы сакталуу архивинде сакталуу проект. Проекттер бар. Проектлери Анда бар. давайте ошону көтөрүп чыккыла, давайте. Жарайт. Кайра возобновить этели.